Кыргызстан үч кубаттуу цивилизациянын, Европанын, Россиянын, Кытай жана Исламдын түйүнүндө жайгашкан өлкө. Батыш цивилизациясынын күчтүү таасирин дагы эстен чыгарбоо керек. Ошол эле учурда кандай гана мамлекет болбосун, өзүнүн иденттүүлүгүн, үрп-адатын, баалуулуктарын сактап калууга умтулат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Санкт-Петербургка болгон иш сапарынын алкагындагы жолугушууда билдирди. Ал белгилегендей, өнүккөн мамлекеттер экономикасы алсыз чакан өлкөлөргө өз баалуулуктарын таңуулап, кысым көрсөтүүдөн алыс болуп сумайлы. Азыркы күнү биз көрүп атабыз, кандай саясат болуп атат. Гео саясат. Бүт өлкөлөр менен бүгүнкү күнү мамлебиз түз, мамлебиз мындай орусча айтканда нейтральный. Ошо позицияда биз да турушубуз керек. Бизде кичинекей мамлекеттен көп нерсе зависит этпейт. Аны чын эле айтыш керек. Кааласак да, каалабасак да, эми биз чакан эле өлкөбүз. Дүйнөлүк экономика кайсы багытта бара жатат? Тышкы таасирлер курчуп турган чакта чакан мамлекеттер өзүнүн улуттук экономикасын кантип өнүктүрөт? Өлкө бир тараптан энергетикалык ресурстарга, экинчи жагынан инвестицияга карата башка мамлекеттер менен тыгыз байланышкан. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, бул жагынан алганда Кыргызстанды дүйнөлүк геосаясатты карама-каршылыктардын түйүндөрү байланган классикалык түрдөгү көпүрө деп айтууга болот. Дүйнөдө азыр чоң инфляция Европада, Америкада болгондо карасак, анын ошол эле ошону стимулдаштыруу боюнча жумуштар кайра стагфляцияга алып келиши мүмкүн деген чоң коркунучтар бар бизде эмес, дүйнөдө. Бул сөзсүз түрдө бизге дагы терс таасирин этет. Ошондуктан бул терс таасирин азыраак көрүү үчүн өзүбүздүн да механизмдерин ойлоп табышыбыз керек, кайсы бул абалдан кантип чыгуу мүмкүн деп. Акылбек Жапаров белгилегендей, дүйнөлүк шахмат тактасынын алдыңкы оюнчулары өздөрүнүн улуттук экономикасын өнүктүрүүчү жаңы өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн бейтараптык позициясына түшүнүү менен мамиле кылуулары зарыл. Азыркы учурда интеграциялык биримдиктер көп, ачык экономикалык системалуу мамлекеттердин баардыгы эле интеграцияга, интеграциялык биримдиктерге, экономикалык биримдиктерге биригип жатышат. Себебинде интеграциядагы көптөгөн мүмкүнчүлүктөр ачылат бириккенде. Азыркы тапта Борбор Азия мөңгүлөрдүн эришинен, чөлгө айлануудан, улуттуу социалдык экономикалык көйгөйлөрдүн болушунан тартып, анын иденттүүлүгүн аныктоо маселелерине чейинки планетардык маанидеги көйгөйлөргө туш болууда. Терс өзгөрүүлөр жаңы мамилелерди, дүйнөлүк экономикалык өнүгүүгө жаңы көз караштарды иштеп чыгууну талап кылат. Акылбек Жапаров интеграциялык бирикмелер кризистик көрүнүштөрдү жеңүүдө өзүнүн туруктуулугун жана жөндөмдүүлүгүн көрсөткөнүн белгилеп, абройлуу аянтчаларды жаңы бириктирүүчү идеяларды жаратуу зарылчылыгына токтолду. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Ала Тоо 24.